29 жаштагы Мээрим Өмүркулова Борбордогу мектептердин биринде мугалим болуп эмгектенет. Ал иштеген билим берүү жайында башталгыч класстар кошкул кызыл түстөгү костюм кийсе, жогорку класстар үчүн үстү боз, асты кара форма кабыл алынган. Бирок окуучулардын баары эле ал эрежеге ылайык кийинбегенине күбө болдук. Өтө кымбат чөнтөк телефондорду көтөрүп жүрүшөт. Тырмагында маникюр, колдорунда түшүнүксүз татуировка, ал эми кулактарында чоң сөйкө. Көпчүлүгү кыска юбка кийип, чачтарын жайып жүрүшөт. Мисалы, чоң класста 10 кыз болсо, 10 кыздын бир экөө гана бир чачын жайбай, мындай формада келиши мүмкүн да, 10 кыздын ичинен. А 8 чачын жайып, жанагы тырмактарын даже биз боёгон бир мындай өрүүн учураган бир мындай боёктор менен боёшуп, чачтарын жайышып, беттерине макияж коюшуп, аябай башкача менен келишет да. Окуучунун баары билесиздер, аябай агрессивный болуп түштү. Ата-энем уруксат берип аткандан кийин сен мага эмне мынтип эме коюп атасың деген дагы айтышып, өзүм ишим да деген дагы окуучулар кездешпей коюп. Мээрим Өмүркулова окуучу кыздардын арасында турса, кимиси мугалим, кимиси окуучу экени айырмаланбай деле калат экен. Мектеп директору окуучулардын эрежеге ылайык кийинип келүүсүн талап кылып жатып чарчаганын айтат. Бул тууралуу айткан мугалимдерди окуучулар жаман көрөт. Ал эми ата-энелер балдарынын таламын талашкан учурлар бар. Акчабыз жок болгонун кийинтебиз дейт. Балдарынын телефондорун көтөрсөңүздөр 15 миң, 10 миң, 9 миңдик телефондорду көтөрүшөт. Ошонун ордуна мен ойлойм форма сатып берип балдарын жөнөтсө болот деп. Ошондой эле балдарын мектепке жөнөтүп атканда дагы чоңураак класстардын 7-ден баштап 11-ге чейинки кыздарынын чачтары жайылган, тырмактары маникюр, азыркы каштарын татуаж жасатып алышат, кирпик чеп татып алышат. Сабак учурунда айтабыз, анан биздин айтылган сын пикирди туура эмес кабыл алышат. Эми мектепке мындай өтө одоно көрүнгөн макияж жасатып, кыска юбка кийип келүүгө тыюу салынышы мүмкүн. Жогорку кеңештин депутаты Махабат Мавлянова бул боюнча токтомдун долбоорун иштеп чыгып, учурда коомдук талкууга чыгарылды. Ага ылайык эркек балдар да тытык жынсычан, одоно сүрөтү бар футболка чан мектепке киргизилбейт. Ошондой эле интернетке кирүүгө мүмкүнчүлүк бар уюлдук телефонду мектепке көтөрүп кирүүгө тыюу салынат. Өкмөттүн токтомуна биз өзгөртүү киргиз деп биз сунуш берип жатабыз биздин жогорку кеңештин токтому менен. Ал жерде мектепке ушул интернет модулу бар телефондорду мектепке алып кирбөө жөнүндө колдонбоо тууралуу, эгерде ошол телефондор болсо аны мектептин кире алдына бир шарт түзүп берсе, ушул жакты калтырып коюп киришсе чыкканда алып кетишет. Өзгөчө сабак учурунда бул аябай окуучуларды алаксытып, негизги окуу маалыматтарын алганга тескери тоскоолдук түшөт да. Бул тартипти көзөмөлгө алуу милдети мектеп жетекчилигине жүктөлө турган болууда. Эгер алар тартипти камсыз кылбаса, алгач эскертүү берилет, андан соң кызматтан бошотулат. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн алдында бөлүм бар, бул билим берүү, маданият жана илим боюнча. Мына ошолорго жүктөлгөн. Педагогтор мектептердин директорлору катуу эгерде көзөмөлгө алышып, ошондой кийинтилген, ошондой шартта келген балдарды биринчи жолу сабакка киргизбей, ата-энеси менен сүйлөшүү жүргүзүп, түшүндүрүштөрүн жүргүзсө, менимче ар бир мектепте тартип орнотсо болот. Депутаттын мындай демилгеси коомчулук тарабынан колдоого алынууда. Себеби психологтордун айтымында интернет балдардын көңүлүн алагды кылып, билим алуусуна тоскоол болууда. Ал эми эркин кийинүү класс ичиндеги балдардын байкедей болуп бөлүнүүсүнө алып келип, каражаты жетишсиз балдардын аң сезимине доо кетирип жатканы жашыруун эмес. Балдар билим деңгээлине жараша эмес, кийимине жараша атаандашып калышты дешет педагогтор. Анын айынан жыл өткөн сайын балдардын билим деңгээли начарлаганы байкалган. Мээрим Ташыбекова, Алтын Каныбек уулу, НТС.